Ассалому алейкум, Атакул ака, кандайсыз? Эй, тез кабардын подписчиктери 1 миллионго жетип калыптыр. Буюрса, 10 миллион болгула. Баардык Тез кабар Ютуб каналынын көрөрмандары, куттуктайм. Атакул ака, кайтпаң, алга карай делай, ака. Ойбу, 1 миллион болуп кетиптир го бул просмотр. Западныйдан куттуктап атабыз. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Бүгүн өтө жагымдуу бир кабар алдык. Бүгүн Атакул досубуздун баласы болгон проектиси Тез кабар каналы 1 миллион катталуучу болуптур. Бул өтө чоң ийгилик деп эсептейм. Эмне үчүн дегенде, биринчиден, Ютубта катталуучу алыш өтө кыйын, бул биринчиси. Экинчиси, демек, Атакулдун проектиси 1 миллион последователь бар экен, то есть лоялдуу адамдар, күнүгө күткөн, ар бир Тез кабардан кабар күткөн, Тез кабардын видеолорун көргүсү келген адамдар бар экен. Бул өтө жагымдуу жана чоң ийгилик деп эсептеймин. Андыктан, досум, сага биринчиден сен менен сыймыктанабыз, бар бол, аман бол. 1 миллион деген бул болгону башталышы гана деп эсептеймин. Буюрса, мындан кийин бери жагы эле 5 миллион, 10 миллион катталуучу болсун. Сен болсо ал катталуучулардын баягы ошончо өзүңдүн чоң армияң болгон соң, аларга жакшы жана эң маанилүүсү пайдалуу кабар бере көр, досум. Андыктан, буюрса, сен менен мындай оффлайн деп коеюнчу, оффлайн 5 миллион катталуучу болгондо көрүшөбүз. Кудай буюрса, ага чейин деле көрүшөбүз, бирок баягы эң кандай десем, жакшылыкта эле, аманчылыкта көрүшүп туралы деген. Вот, сөздүн кыскасы ушул, досум, аман эсен. Поздравляю ваш канал с миллионным подписчиком Тез Кабар. Очень приятно, что пользуется популярностью, и люди, которые смотрят этот канал, благодарны. Спасибо. Мне очень нравится смотреть тоже иногда этот канал. Спасибо, Тез Кабар. Assalomu alaykum, Tez xabar kanalining hurmatli kuzatib boruvchilari, aka ukalar, opa singillar. Men Asqarov Hayotjon, Bozor olami, YouTubedagi Bozor olami kanalining adminiman. Bu video chiqarmam o'sha Otaqul akaga bag'ishlanadi. Otaqul aka, 1 millionta obunachingiz bilan chin qalbdan tabriklayman. Biz O'zbekistondan, Farg'ona viloyatidanmiz. Yaqinda Farg'onaga, Qo'qonga tashrif buyurdilar, juda xursand bo'ldik. Ko'risha olmagan bo'lsak ham, Otaqul aka, sizni ustoz deb bilaman. Doim sog' bo'ling. Har bitta chiqargan videolaringizni kuzatib, o'zim sizdan tajriba olib, xato kamchiliklarni sizni videolaringizga, o'sha chiqarib borayotgan reportajlaringizga qarab sizdan o'rganganman. Ustozim Oybek Qosimov va sizni ham qolaversa ustoz qatori ko'raman. Ikkalamiz kam suhbat qilgan bo'lsak ham, sizdan ko'p narsa o'rganganman. Sizni o'sha birinchi kanalni ochganingizdan buyon kuzatib kelaman. Doimo shunaqa videolar chiqarishda hech qachon charchamang. 1 million obunachingiz qutlug' bo'lsin. Bizlarga ham, qolaversa hamma yosh blogerlarga hamma qatori nasib qilsin. 10 million, 100 million bo'lganda ham, aka, mana shunday kulib, o'ynab, sog' salomat xalq xizmatida charchamang. O'zbekistondan salom, yana bir bor O'zbekistonga keling, kutamiz, xudo xohlasa. Sog' bo'ling. Videolaringizga gap yo'q. Yaxshi ma'lumotlar berasiz, har doim shunaqa bo'lib yuring. Sog' bo'ling, aka. Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү деп, бүгүн миллион катталуучунун жүрөгүнө жылуу сезим калтырган Тез кабар каналы, миллиондук катталуучуңар кут болсун, Алла Таалам кут кылсын. Атакул досум, мындан аркы иштериңе ийгиликтерди каалаймын, ден соолугуң чың болсун, Тез кабар каналы өнүгүп өссүн, миллион эмес, миллиарддаган катталуучуга жеткиле. Өзүмдүн жана үй бүлөмдүн атынан, жалпы эле досторуңдун атынан ушул ийгилигиң менен куттуктайбыз, тең бөлүшөбүз. Ар дайым ийгиликтер сен тарапка жылмайып жүрө берсин. Тез кабар каналы алга! Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге моундай бир укмуштуу бир ходунокту көрсөтөйүн деп турам. Карасаңыздар, цвети көк жемчуг экен, өзүңүздөр байкап турасыздар. Бул жерде, ой, ой, бунун алты баллону бар экен, эй. Укмуш нерсе экен. Моундай болгон мышыгы дагы бар экен, караңыздар. Балдар үчүн алып берсеңиз, аябай сонун болчудай. Деп Атакул абам ушул бир гана ходунокду тартты элек болсо керек эле. Чындыгында биз Атакул абабыз менен. Ушинтип тамашалашып, биз өзүбүздүн ага инилер, өзүбүздүн коллектив ушинтип тамашалашып турабыз кайсыл жерде болбосо. Себеби биз Атакул агабыздын эмгегин, Атакул агабыздын жумуштарын баарысын сыйлайбыз, урматтайбыз. Бүгүн буюрса, саналуу убакыттардан кийин Атакул агабыздын Тез Кабар Ютуб каналы миллион подписчикке жетет. Ошондуктан куттуктайбыз. Буюрса, 2 миллион болуңуз, 3 миллион болуңуз. Мен ойлойм, Кыргызстандын жарандарынын баарысы билген, баарысы көргөн Тез Кабар Ютуб каналыңыз мындан дагы өркүндөй берсин, өрчүй берсин. Куттуктайбыз. Мен өзүмдү тааныштырып коеюн, менин атым Болотбек Урмат уулу. Биз дагы ушул чөйрөдө Атакул агабызды ээрчип, шагирт түшүп, шагирт болуп, Ютуб каналдарды иштетебиз, «Супер тамашалар» деген Ютуб каналды. Андыктан, Атакул ага, сиздин үнүңүз ар дайым Кыргызстанда жаңырып жүрө берсин. Ден соолук каалайбыз, ишиңизге ийгилик. Бул миллион деген чек эмес, буюрса, 2 миллион болуңуз, 10 миллион болуңуз, анын үстүнө Кыргызстанды, кыргыздардын дагы саны көбөйө берсин. Куттуктайбыз, Атакул ага. Урматтуу Тез Кабар каналынын администратору, Тез Кабар каналынын негиздөөчүсү Жалилов Атакул ага, сиздин каналыңыздын жалпы подписчиктери 1 миллион болушу менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Сизге дагы ийгилик каалайм. Буюрса, кыргыз элинин кызматын кылып жүрө бериң. Биз дагы ушундай подписчикке жетишиш насип кылсын. Сизди терең урматтап жана чын жүрөгүмдөн куттуктап, Асад Продакшн. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Тез Кабар каналынын күйөрмандары жана катталуучулары! Бүгүн жакшы жышан, себеби мээнеткеч, эмгекчил фермер, багбан, дыйкан жана чарбадар адамдарды бириктирген Тез Кабар каналынын катталуучуларынын саны 1 миллионго жетиптир. Бул да болсо биздин элибиз барган сайын мээнеткеч болуп баратканын билдирет. Андыктан ушул каналды негиздеген, ачкан Атакул досумду чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Эң башкысы, досум, сага ден соолук каалап, сөзүң укулуктуу, өзүң кадыр барктуу болуп, ушундай каналдардан көбүн ачып, элге жардам берип жүрө бергин. Терең урматтап, Темир Назаров. Ассалому алейкум, мекендештер, замандаштар! Мен да чын жүрөктөн Атакул инимди куттуктаймын. Ушул чукул арада Атакул иним дагы «Тез Кабар» деп Ютубтан өзүнчө бир канал ачып, мына аз болсо дагы убакыты ушул миллион подписчик чогулткан экен. Бул биз үчүн да өтө чоң сыймык, өтө кубанычтуу кабар деп айтсам болот. Атакул, сага мындан ары дагы чоң чоң бир ийгиликтерди каалайбыз. Ушундай элдин кызматында жүрө бер. Өзүң да мыкты, атыңа затың жарашкан жигиттердин бирисиң. Дайыма ушундай үзүрлүү эмгегиң, мээнетиң кайта берсин. Бар бол, иним, деп чын жүрөктөн куттуктаган сенин кесиптешиң, агаң, акаң, байкең деп айтамбы, айтор, жакшы көргөн акелериңдин бири мен, Байыш Момунов. Бар бол, ийгилик дайыма. Улуу, урматтуу менин досум Атакул, Тез Кабар каналынын негиздөөчүсү жана алып баруучусу деле болуп каласың болуш керек э. Сени бүгүнкү майрамың менен куттуктайм. Миллион катталуучуга жетиштиң. Негизинен сен чындап эле кыргыздын биринчи блогерисиң, өз күчүң менен, өзүңдүн контентиң менен миллионго жеткен. Мен сени чын жүрөктөн куттуктайм. Балким, менин каналым кичине сенден батыраак ачылганда, бир аз эртерээк ачылганда, азыр сен менен куттуктап атмаксың. Бирок тамаша, досум, каналың өркүндөп өсө берсин. Миллион деген бул бери жагы эле болсун. Буюрса, эл аралык деңгээлге өтүп, өзүнөн деле эл аралык деңгээлдесиң. Сени туурап ачкандар башка өлкөлөрдө да бар, аны билебиз. Дагы бир жолу куттуктайм чын жүрөктөн. Бар бол, бактылуу бол, досуң Эрулан. Салам алейкум, досум Атакул. Досум, балаңдын Тез Кабар каналынын миллион катталуучусу болушу менен куттуктайм. Бул Кыргызстан үчүн адам феноменалдуу канал. Эмне дегенде, Ютубтун негизинде сен маркетплейс ачып таштагансың. Бул өзгөчө эле онлайн базар. Ютубта бул болгон эбегейсиз болгон эмес бир жетишкендик деп ойлойм. Бир эле Кыргызстан үчүн, кыргыз үчүн, Кыргызстан үчүн эле эмес, бул негизи эле дүйнөдөгү Ютубту. Бул тармакта, бул жөндөмдө колдонуу жагынан өзгөчө бир жетишкендик деп ойлойм. Бул феноменалдуу канал. Буюрса, каналдардын баарын чогултканда, ошолордун катталуучулардын саны 100 миллиондон ашсын. Каналдарың бир экөө эле эмес, сенин каналдарың көп экенин деле билебиз. Ошол, доске, ийгиликтер, дагы бир жолу куттуктайм. Чоң жетишкендик, миллиондордон дагы көп көп болсун. Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабар командасы! Бүгүн сиздерди куттуктайын деп сүйүнүп олтурам. Атакул, мына сиз YouTube деген чоң океанга Тез кабар деген кайык жасап түшкөн экенсиз. Тез кабар деген кайык жасап, анан ошол кайыгыңызда бүгүнкү күнү кайыгыңыз кеме болуптур. Кайыгыңыз кеме болуптур. Ал кемеде бүгүн миллиондогон адамдар бар экен. Бул мени да кубандырып турат. Атакул, мындай ийгиликти жаратыш үчүн сиз канчалаган күн, канчалаган түн кыйналып, Тез кабар деп атын коюш үчүн канчалаган ой толгогонуңуз, бул сиздин гана эсиңизде болуш керек. Бирок сиз моундай чоң кеме жасап, Тез кабар деген чоң океанга түшүп, ушундай багыт алып, толкундарды жиреп кетип баратканыңызга мен кубанычтамын. Мен куттуктайм сизди. Бул кемеңиз, кудай буюрса, Тез кабар деген алдында желек илинген кемеңиз, Кыргызстандын желеги илинген Тез кабар деген кемеңиз толкундарды жиреп, багытын жоготпой, алдыны көздөй гана жыла берсин. Ал эми кеме кабат кабат, этаж этаж болуп, ар бир этажында миллиондогон адамдар болсун. Мен ушундай тилектемин. Куттуктайм, Атакул, ишиңизге ийгилик!